Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 18 август 2024 жыл. Мен сиздерге Западныйда жайгашкан мына ушул беш кабаттуу домдун экинчи кабатынан сатыла турган үч бөлмөлүү сонун квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Туугандар, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Биринчи эле болуп мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер бул Западный. Сатылуучу квартирабыз мына ушул беш кабаттуу домдо. Адреси болсо Кулатов 4, сериясы 105, туугандар. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, туугандар, Западныйда Круговойдун жанында жайгашкан базарчикти билесиздер, Западныйдын базарчиги. Ошол базарчиктин артына эле өтсөңүздөр, мына ушул дом чоң жолдун боюнда жайгашкан. Ушул домдун эле артында мына ушул Кулатов 4 адресиндеги беш кабаттуу домду көрө аласыздар. Базарчикке, туугандар, ашып кетсе 50 метр. Кийин келгениңиздерде көрөсүздөр. Анан мына домдун алдын көрүп атасыздарбы? Баардык шарттары бар экен. Жакшы. Сатылуучу квартирабыз ортоңку подъездде, экинчи кабатта. Үч комнаталуу квартира, ремонту жакшы, сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Анан жалпы аянты, туугандар, 75 квадрат метр. Общий эсептегенде 75 квадрат метр чыгып калат. Анан условияларына келе турган болсок, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, туугандар. Мына эшикти ачып кирип келе бересиздер. Бул жака түз жүрсөңүздөр, бул биринчи бөлмөсү болуп калат. Асты полу жыгач экен, дубалдары моющий обой. Мына плюс анан эки балкону бар, туугандар. Так, мына жака жүрүп келсеңиздер, отоплениянын батарейкалары орнотулган. Анан көпчүлүгүңүздөргө эле кызык болот. Мына стояктары деле бүт баардыгы жаңыланган, бүт баардыгы сонун болуп турат. Келесиздер, жашайсыздар. Анан мына жакта биринчи балконду көргөзүп берип коеюн. Так, мына, туугандар, бул биринчи балкону, караңыздар. Бүт баардыгы жакшы. Потолокторуна баа бериңиздер, таптаза, аппак болуп, сонун болуп турат. Караңыздар, бүт баардыгын зерикпей жакшынакай көргөзүп берейин. Анан, туугандар, мына жакта ачсаңыздар, домдун алды. Квартирабыз күнгөй тарапта жайгашкан. Домдун алды бүт баардыгы мына ушул жерден көрүнүп турат. Караңыздар, өтө сонун. Документтери дагы так. Анан баарыңыздарга эле кызык болот, туугандар, эмнеге сатып атат экен деп. Бул жерде ээлери жаңы домдон квартира алыптыр. Ошол себептен бул бош турган квартирасын сатып атат экен, туугандар. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Мына квартирага мына жактан киресиздер. Кирип эле оңго бурулсаңыздар, бул экинчи бөлмөсү. Кийин детский кылып алсаңыздар болот. Мына жакта дагы бош орундуктары бар. Бүт баардыгы жакшы. Мына отопление батарейкалар бар, темир тосмосу менен. Өйдө тарабында полочкалары бар экен. Жакшы. Так. Бул жак болсо ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Отоплениянын батарейкалары бар. Мына өйдө тарапта полочкалар бар экен. Мына ушундай. Анан квартирада эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат экен сиздерге. Бир гана стиральный машинка кетет деп азыр ээси түшүндүрүп берди. Мына занавеска, бүт баардыгы калат. Килемдер бар экен, булар деле калат экен. Мына жерде полочкалар бар экен, караңыздар, баардыгы даяр экен. Айнек терезелер пластик. Бул ошондой экинчи балкону. Мына, туугандар, домдун алды дагы кеңири. Менимче, бул квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Лайктан басып коюңуздар. Анан бул видеону дос, тааныш, тууган уруктарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар. Балким, ушундай экинчи кабатта жайгашкан сатылуучу үч комнаталуу квартираны издеп жүргөндүр. Так. Спальнядан чыкканыңыздарда оң тарапта мына санузел, ваннасы, Аристон, күзгү, раковина баардыгы бар экен. Мына кладовкасы бар. Так, мына жакта кладовкасы бар. Ачып көргөзүп берип коеюн сиздерге. Мына, туугандар, кладовкасы. Анан кирип эле солго бурсаңыздар, ажатканасы болуп калат. Анан кухнянын дагы Аристону бар экен, байкап атасыздарбы? Мына ажатканага орнотуп коюптур. Мына ушундай, туугандар. Маалымат бере кетейин, бул жерде ээси айтып атат, мына коридору, кухнясы, анан биринчи балкону теплый пол экен, спиралдар кеткен экен, ушуну жакшылап эске алып коюңуздар. Теплый пол бар. Анан ал жака түз жүрсөңүздөр, баарыңыздар эле билген кухня, жеңелерибиздин экинчи офиси, мына кухонный эмерек, газ, вытяжка баардыгы бар. Баардыгы калат. Анан отопление батарейкалар бар, айнек терезелер пластик, стол деле бар экен, караңыздар. Эми 105ти билесиздер. Комнаталары, Деги эле кухнялары, бүт баардыгы кеңири болот. Эми сатылуучу ушул үч комнаталуу квартиранын баасын айтайын. Баасы болсо 62 000 долларга бааланып атат. Анан ээси деле айтып атат, ала турган реальный адам болсо, келсе, сүйлөшсө, дагы жакшы кеми бар дейт, туугандар. Ремонту негизинен жакшы. Келесиздер, жашайсыздар. Кааласаңыздар, дагы бир аз косметический ремонт кылып алсаңыздар болот. Эми ал жагын чөнтөгүңүздөргө карап ишти кыла бересиздер. Баарыңыздарга ийгилик. 62 000 доллар, жакшы кеми бар. Документтери так, эң негизгиси, экинчи кабатта сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Ушундай.